Кайдыгер дарыгер ак кепинге оролгон ымыркай. Кыйкырба, сен эле төрөп жаткандай, эмне болуп атасың? Деп врач аял төрөтканада жаткан келинди уруш баштады. Толгоосу толуп атса да маани бербей, эже келип калды. Окшойт, карап коюңузчу деген сөзүн врач укпай эшикти жаап койду. Ан сайын бели күчөп ооруп, алдан тайып турган келин турууга дарманы келбей кыйкыра баштады. 2 саат мурун келген келинди толгооң жетиле элек деп бир бөлмөгө камап койгон эле. Врач төрөтүүнөн эртең чыга турган келиндин жентегин жеп, ары жакта аялдар менен отуруп алды. Өмүрүндө мындай ооруну көрбөгөн келин жардам бергиле деп кыйкырып жатты. Бир убакта баланын башы көрүнгөнсүп калды эле, дагы кыйкырды. Эже, деди жабалактап. Жооп жок. Шарактап отурган алар келинди укпайт да болчу. Кызуураак болуп калгандыктан баары жыргап бала жууп атышат. Бир убакта чыдамы кетип, кроваттан тура баштады. Кан шар эткенден кийин эле болк деп бир нерсе чыккансыда. Турган абалында карай албай, алы кетип, эси ооп, муздак полго тарс этип жыгылып түштү. Канча убакыт өткөнүн билбейт. Көзүн ачса, капельница сайып жаткырып коюшуптур. Балам гана, ал жакшыбы деп сурап кирди. Баардыгы унчугушпайт. Бир нерсе болду да эмне унчукпайсыңар деп бакырып кирди. Сага жалат болгонго болбойт деп сооротуп жатышты. Жүрөгү сезгендей тывырчылап кыйналып чыкты. Бул анын тун баласы эле. Канчалап күткөнүн ойлогондо жүрөгү жарылып кете жаздады. Кичине эс алсын деп уйкудаары сайдырып дагы жаткырып койду. Чындыгында ал келиндин бар экенин да унутуп калышкан эле. Үнү чыкпай калганын да ан сайын унутушту. Качан гана саат 6 болуп калганда кичине соолукканда эсине келди да бир нерсени эстегендей чуркап жөнөдү. Келсе бала чыгып, канга боелуп, эчи ак муздап калыптыр болду. Келин өзүн жоготуп жерге кулап жатыптыр. Эркек уул болгондуктан көлөмү чоң болуп төрүлгөн экен. Тез арада баарын арчып, баланы ак кепинге уруп, келинди тазалап жаткырып коюшту. Келген келиндин күйөөсүнө кечиргиле, балаңар өлүктүрүлдү деп калп айтып, жашырып ташташты. Кантип кечээ эле УЗИден кыймылдап жатпады беле деген ойлор менен жолдошу үйгө кайтты. Бул күндө үй бүлөсү аябай чыдамсыздык менен күтүп жаткан эле. Нурсулуу, Арба KG сайты. Кафеден кийин жигитинин үйүнө барып, жашоосу түп тамыры менен өзгөргөн Нинанын тагдыры. 2001-жылы туулган Нина Манаеванын буттары кыймылдабай калганына 3 айдын жүзү болду. Бишкектеги Нурлануу диагностикалык борборунун бел жана куймулчак омурткаларын изилдөө бөлүмүнүн коротундусунда Нинанын денесинин бир нече жеринде жаракалар болгону жана омуртка кепилдери жабыркаганы көрсөтүлгөн. Ал бул жаракаттарды 2 кабаттан кулап түшкөндөн кийин алган. Жабырлануучу мындай абалга келгенине өзүнүн жигитин күнөөлөп жатат. Нинанын учурда мурунку никесинен 1,5 жаштагы кызы бар. 14 февраль Нина үчүн кош майрам. Тактап айтканда, сүйүшкөндөр күнү жана өзүнүн туулган күнү. Ал ушул жылы 19 жашка чыккан. Майрамды жана туулган күнүн өткөрүү үчүн Кара Балта шаарындагы кафелердин биринде даярдык көргөн. Ак көңүл жана шайыр кыз ал күнү достору менен чогуу мурунку күйөөсүн жана 1990-жылы туулган жигитин чакырган. Майрамдык кече көңүлдүү өтүп, жигити туулган күн ээсин үйгө чакырган. Ал жигити Кара Балта шаарындагы Жеңиш кварталында жашайт. Анын батири 2 кабатта жайгашкан. Экөөбүз батирге жетип отургандан кийин менин Россиядагы тааныштарым телефон чалып, туулган күнүмдү куттукташты. Бирок ал жигит муну терс кабылдап, телефонумду тартып алды. Андан кийин батирдин ичинде мени кубалап, сабап баштады. Мага ал спирт ичимдигинен башка кандайдыр бир препараттарды колдонуп, ошонун таасири менен жүргөндөй сезилди. Мен анын жүзүнөн ур токмогунан коркуп, батирден чыгып кетүүгө аракет кылдым. Бирок ал мени сыртка чыгарган жок. Бул көрүнүш эртең мененки саат 4кө чейин уланды. Бир маалда жашынуу үчүн балконго чуркадым. Бирок ал балконго дагы барды. Ал менин колумдан кармоого аракет жасады. Экөөбүз түртүшүп жаттык. Андан кийин ал мени көтөрүп, балкондон ыргытып жиберди. Ошондо бир нерсени кармоо үчүн колумду созуп жатканым эсимде, деди ал.
Нина ооруканада операциядан 3 күн өткөндөн кийин эсине келген. Ал көзүн ачканда палатада дарыгер болгон. Ак халатчан Нинага колдорун жана буттарын кыймылдат деп айткан. Бирок анын буттары эч нерсени сезбей, кыймылга келген эмес. Денеси көгөрүп, ооруксунуп калган. Мындан тышкары шок абалда болгондуктан эс тутумун жоготкон. Көзүмдү ачаары менен дарыгерди көрдүм. Ал апамдын телефон номурун сурады. Бирок эсимден бардыгы чыгып кеткендей. Туулган күнүм, жада калса азыр кыш мезгили экени. Эс тутумум бир башкача туман. Оозеки билген телефон номурларды такыр эстей албай койдум. Ошол учурда бир нече жыл артка кеткендей болдум. Эмнегедир кошунам Оксананын номурун эстедим. Андан башка эч кимдикин эстей алган жокмун. Бир маалда дарыгер буттарымды кыймылдатуу керектигин айтты. Бирок алар мага жоктой сезилди. Жуурканды көтөрүп карасам, буттарым ордунда. Ошентип депрессиялык абалга туш болуп, эч ким менен сүйлөшүүнү, эч кимди көрүүнү каалаган жокмун, деди ал. Анын айтымында, ал жигит Нинаны дайыма айланчыктап, кечирим сурап, андан милицияга арыз жазбоону суранган. Ага карабастан 18 февралда милицияга арыз берилген. Нинага төмөнкү параплегия диагнозу, башкача айтканда буттардын кыймылдабай калышы диагнозу коюлган. Ооруканада ал 1 айдай жаткан. Андан кийин дарыгерлер колдон келген жардамын бергенин айтып, Нина үйүнө тез жардам кызматынын унаасы менен жеткирилген. Нинанын жашоосу түп тамыры менен өзгөрдү. Эми ал төшөктө жатат. Ага апасы кам көрүүдө. Анын жанында ары бери чуркаган небереси Нинанын кызы жүрөт. Нинанын медициналык функционалдык керебети бар. Анда терапиялык көнүгүүлөрдү жасайт. Манаеванын үй бүлөсү аз камсыз үй бүлөдөн. Мындан улам ден соолукту калыбына келтирүү үчүн реабилитациялык процедураларга каражат жетишсиз. Кызымды карап, неберемди чоңойтуу үчүн үйдө болууга туура келүүдө. Жалгыз уй менен оокат кылабыз, сүтүн сатып, ошону менен жашайбыз. Тамак аштан тышкары кызыма укалоо жасаган адамдын эмгек акысы үчүн күнүгө 250 сомдон табышыбыз керек. Азыр Нинага атайын корсет алып берүү үчүн акча чогултуп жатабыз. Ал 3000 сом турат экен. Бул биз үчүн чоң каражат, деди жабырлануучунун апасы. Бул үй бүлө жигиттен жардам алууга кадам жасашпайт. Аларга түшкөн маалыматтар боюнча ал жактоочу жалдап, жабырлануучуну кулап кеткен учурда ал дааратканада болгонун, Нина балкондон өзү секирип кеткенин айтып, өзүн актоого аракет кылып жаткан эмиш. Тергөө иштери кечиктирилип, тергөөчү Нинага анын көрсөтмөсү үчүн окуядан 2,5 ай өткөндөн кийин келген. Ал эми соттук медициналык экспертизанын корутундусу али даяр боло элек. Ал ооруканада жатканда келип, күнөөсүн мойнуна алып, кечирим сурап, эгер арызды алсаң, дарыланууга жардам берем деп убада берген. Бирок биз ал сыртка чыгып кетет деп коркконбуз. 3 жума мурун райондук ички иштер бөлүмүнөн тергөөчү келди. Буга чейин биз ага бир нече жолу телефон чалып, качан көрсөтмө аларын сурап жүрдүк. Тергөөчү карантинде айтып туруп алды. Алар бардык күнөөнү мага коюуга аракет кылып жаткандыктан бизге укук коргоочу жалдоону сунушташты. Бул окуяга күбө болгондор жок деген кепти угуп жатабыз. Бирок биз буга ишенбейбиз. Себеби түнү бою батирде ызы чуу болду. Аны кошуналардын бири дагы уккан жокпу. Азыр ал жигиттин кыздар менен жашаганы, аларга дагы кол көтөргөнү белгилүү болуп жатат. Ошондуктан тергөөчү анын достору менен тааныштарынан сураштырып, анын кандай адам экенин тез эле аныктаса болот. Ал иш кыйын деле эмес. Эмне үчүн докторлордун пикирин суроого болбойт. Хирург мага эгер өзүң секирсең, буттарың, колдоруң жабыркамак деп айтты. Мен балкондон аркам менен түшкөндүктөн колдорум, буттарым сооп алган, деди ал. Бүгүнкү күндө Нинанын окуясын кыйноолорго каршы улуттук борбор көзөмөлгө алды. Чүй облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматынын маалыматына караганда, ушул жылдын 15 февралында болжол менен саат 2:00 Жайыл районунун ички иштер органдарына 2 кабаттан кулап, анын кесепетинен денесине жаракат алган кыз боюнча билдирүү түшкөн. Аталган факты боюнча окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу чыгып, жаш кыз дене жаракаты менен ооруканага жаткырылгандыктан андан көрсөтмө алууга мүмкүн болгон эмес. Окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү эсине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө 24 февралда 19 жаштагы жабырлануучу арыз менен кайрылып, окуяга себепкер болгон өзүнүн таанышына чара көрүүнү суранган. Окуя түнү 30 жаштагы жаран суракка алынып, ал эч нерсе көрбөгөндүгүн билдирген. Мындан тышкары милиция кызматкерлери тарабынан бир нече кошуналары суралган. Алар дагы эч кандай ызы чууну байкабагандыгын айтышкан. Окуянын чоо жайын толук аныктоо үчүн азыркы тапта ички иштер органдары тарабынан комплекстүү укчам тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Сотко чейинки өндүрүш иши тергелүүдө деп айтылат маалыматта.
Булак турмуш KG.